Ассалому алейкум. Алейкум салам. Жакыныраак калыңыз. Алейкум салам. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Дем салдардан келип жүрдүңүз. Ай. Башында эмне болуп ооруп калдыңыз эле, бир сыйра кыскача айтып берсеңиз. Башында ушул 7-8 ай болуп калды, ушул ардемкелер көрүнүп. Өзүңүзгө? Өзүмгө көрүнүп, жаман өзүмдү сезип, басып баратып, өчүп калып, ушундай болгон. Анан акыркы бир айдын ичинде катуу кыйналып. Катуу күчөдү, э? Катуу күчөп, бул жака келгем. Ооба, сиз аябай катуу күчөп, ооруңуз аябай күчөгөндө мага келдиңиз. Ай. Мен сизди көрүп, өзүбүз дагы баягы айттык, эми акырындык менен жакшы болосуз, лечение кылып, дем салдырып келсеңиз, бир сыйра айыгып, кайра оорудуңуз, а? Ооба, бир. Бир сыйра айыгып, кайра ооруп, ушинтип жүрдүңүз. Андан кийин азыр, алхамдулилла, жакшы болуп калдыңызбы? Азыр, алхамдулилла, жакшы. Ыйык болуп. Куран аяттары көзүңүзгө көрүнүп аткан жиндерди кетирди. Ооба. Аллах шыпа берди. Эми, иншаллах, мындан ары оорубайсыз, жакшы болуп каласыз, Кудай буюрса. Айыктыңыз толугу менен. Ооба. Жин шайтандарды биз толугу менен кетирип, окуп, сизди тазаладык Куран, ыйык Куран, рукая аяттар менен. Азыр жакшысыз, туурабы? Ооба. Иншаллах. Эми каяка кетесиз? Азыр мен Жалал Абадка кетем. Ага менен сен жакшы жетип алыңыз, а. Ак жол сизге. Рахмат чоң. Жакшы. Сизге.